13 протокol боюнча әркім әртүрлі спекуляция сатып отырды. Ошол сизде пайдаланып саясатчыларга карап блогер чалыштарга да карап анан кээ бир депутаттарга туура эмес маалыматтарды элге таратып эле ушул көргөздөргөн да. Биринчиден алар айткандай элдик анклавда калып кетет. Эч кандай элдик анклавда калбайт. Bunun бардығы жалған маалыматтар. Біз ошол протоколду кабыл алып атканда аны аткарылышы боюнча толук механизмин карап чыкканбыз. Биринчиден 30 протоколдун аткарылышы боюнча ал жерде толук жазылып турат. Горукка жолду бериш үчүн биринчиден ошол жолдун статусун биз аныктап чыгышыбыз. Жолдун статусу мамлекеттик келишими негизинде гана аныкталат. Ал жол кимдики болуш керек, кандай болуш керек, ким жалыш керек, ушул кандай болуш керек, ким алып кетиш керек, ким жүрүш керек, бул бардыгы мамлекеттик чоң келишими негизинде гана жүргүзүлөт. Мамлекеттик чоң келишим түзүлүп, ошондон кийин гана чечим кабыл алынат. Анан кийин азыр жанагы жогору жерден анклавдага биз эч качан анклавда калтырбайбыз. Ошол Рабат жолу менен дагы жол болот, Аксай Рабат жолу сөзсүз түрдө. 4 көчө менен дагы элек эч качан анклавда болбойт, сөзсүз өтүп турушат. Ошо кнопканы басып тур колуң менен. Урматтуу туугандар, мына экинчи бир маселе ошол жана конфликт болгон маалда катып чыккандар боюнча маселени карадык. Үчүнчү маселе эң негизги маселелердин бири ошол конфликт болгон маалда границага жакын алып келген бардык күч тутумдарды өз урдуларына кайтаруу. Biz ошол боюнча маселелерди карап, тажик тарап менен чечтик жана ошол маселелерди 2 күнөн бери аткарып атабыз. Бирок кечинде маган байланышка чыгып, ошол тажик тараптан Тажикстандын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Ятимов чыгып жолугушууну суранды. Ал киши дагы мамлекеттик делимитация демаркациялоо комиссиясынын төрагасы болуп эсептелет. Ошондон ал киши менен бүгүн дагы саат 11-де мен жолуктум Кызыл Белдин өткөрүү пунктунда. 2,5 саат жеке сүйлөштүк, бири-бирлерин отуруп алып. Эч ким катышкан жок, экөөбүз гана сүйлөштүк. Жана ал боюнча жыйынтыктар боюнча биз айттык. Жыйынтыктар боюнча негизги жыйынтык болду. Бирден бир негизги жыйынтык бул биз чек ара маселелерин чечмейинче, чек ара маселелерин аныктап, эки мамлекет тарабынан бүтмөйүнчө бул конфликттер токтобойт деген чечимге келдик. Сөзсүз түрдө кыйын болсо дагы, ар түрдүү провокациялар болсо дагы, ар түрдүү оор иштер болсо дагы ошолор жасашыбыз керек дагы, тез аранын ичинде чек ара маселелерин чечишибиз керек деген жыйынтыкка келдик. Жана ошонун негизинде мындан 2 ай алдын, даже 3 ай алдын биздин жанагы мамлекеттик комиссиябыз, чек ара боюнча мамлекеттик комиссиябыз иштебей калды эле, токтоп калган болчу. Ошонун ишини бир аптанын ичинде кайрадан жандандыра турган болдук. Алар мына биздин 69 километр 200 метр жерде өткөндөн кийин токтоп калган болчу. Мына Кулумдуга жакындаган жерде. Токтоп калган жердин аты эмне эле? Ким? Майти жергилигине барганда ошол жерде токтоп калган эле. Андан аракка биз кете албайбыз. Себеби мындан бияка караганда өтө көп маселелер чыгат, биз аны карабайбыз деп токтотуп коюшкан болчу. Бирок бүгүнкү сүйлөшүүлөрдөн кийин булар дагы ошону мойнуна алышты. Баштайбыз биз дагы. Ушуну бүтүрөбүз деп. Биз дагы айттык. Эгерде бул бүтпөй турган болсо, дагы конфликттер боло берет. Макул, Көкташтык конфликтин бүгүн чечтик. Эртең Аксайда чыгышы мүмкүн. Бүрсүгүн максатта чыгышы мүмкүн. Андан кийин дагы башка жерде чыгышы мүмкүн. То есть буларды бүтмөйүнчө бүтүп биз бардыгын жанагы чек араны ошол жерге эки мамлекеттин арасындагы делимитация демаркациялоо иштерин жүргүзүп, мыйзамдарды кабыл алып, ратификацияларды өткүзүп жогорку кеңештен
президенттерге колду койдуруп, анан ошол жерге жанагы зымторлорду тартып бүтмөйүнчө конфликт боло берет. Ушуларды бүтүргөндөн кийин гана эки эл тең токтойт. Кыргыздар дагы, тажиктер дагы токтойт. Bir nesi açılıp gitti mi? Kede men de kulağım üşüdü, açılıp gitti tarz etti öyle. Oşunday olup kaldı. Oşonday болады. Oşonduktan. Uşul maseleni бүтүрөйлү деп, экөөбүздөн макул болуп, кол алышып, чечимге келдик. Ошолор эртең дагы ошол баягы майты жергилеген аркы карай кете беришет, кулумуз тарап карап. Эгерде кайсыл бир жер чечилбей кала турган болсо, 100 метр чечилбейби, 200 метр чечилбейби, же андан көбүрөөк чечилбейби, ал жерди таштап коюп, дагы кайра кете беришет. Чечилбеген жерине биз ятим экөөбүз отурабыз дагы, ошол жерге экөөбүз чыгабыз, карайбыз, сөзсүз түрдө бир чечимге келебиз. Кайсыл бир деңгээлде. То есть ушинтип отуруп туруп, чечейли деп биз чечимге келдик. Биздин президенттерибиз да ушуну колдоп атат. Биздин президентибиз урматтуу Садыр Нуркожоевич дагы ар дайым айтат. Маселени чечейли. Маселени чечкенге баардык шарттарды түзөйлү, аракетибизди кылайлы деп айтып атат. Токтоп калган болчу, мына кечегиден кийин кайрадан башталып кетти. Кайрадан башталганы жакшы болду бир жагынан. Бирок ошол эле мезгилде булардын эң негизги маселелеринин бири, муну мен ачык эле айтып коюшум керек, мына Варукка жол. Варукка жолду мүмкүнчүлүктү бергиле деп атат. Биз дагы айтып атабыз. Тура 1 май 2021 жылы 39 протокол менен биз жазганбыз ал жерге. Варукка жолду биз Капчыгай аркылуу макул берейли. Бирок ал жолду биз курабыз. Жолду биз курабыз өзүбүз. Президент дагы айтты. Жол курганга акчабыз бар, бардыгыбыз бар деди. Жолду биз курайлы ошол жерге. Эч маселе жок. Ошончо ал жерде 40 000 ел жашап атса, аларды өтпөйсүн деп тосуп койгон болбойт. Тура шарт түзүп берейли. Аларга жолду ошол Капчыгайдын бир четинен берейли жолду. Эми ал жанагы эмелер өздөрү түзүшөт, мен аягына чейин муну силерге айтып бериштин кереги жок. Ушу Капчыгайдын четинен берейли жолду. Бирок ошол эле мезгилде биз айтып атабыз. Жолду берейли, бирок но границалар бүтсүн бардыгы. Баары бүтсүн границалар. Кантип атайсыңар, ал силердин ишиңер. Не деп атасак дагы границалар бүтсүн. Кайсыл жерде бүтпөй аткан болсо, же болбосо жанагыдай элдер менен талаш тартыш болуп кала турган болсо, биз сөзсүз түрдө Кыргыз Республикасынын, Тажик Республикасынын элдери менен сүйлөшүп, жетекчилери менен сүйлөшүп, кайсыл бир деңгээлде орто чечимди кабыл алабыз. Баары бир деле. Бардыгы эле бир тараптуу болуп кыргыздарга чечилип, бир тараптуу болуп тажиктерге чечилбейт. Граница ушундай болот. Мына бул жерде ошол Кулунду, Интернационал, Арка, Максат, Борбордук жана башка жерлерди билесиздер. Ошол жактар чечилгенден кийин Кудай буйрса, биз бул жакка да келебиз.